Бишкекте Манастын жаңы эстелиги орнотулду. Азырынча мэрия айкелди жасатып орнотууга канча акча кеткенин ачыктабай турганын билдирди. Жарандарга жаңы эстелик жактыбы? Элдин оюн угуп көрдүк. Саламатсызбы, Манастын жаңы эстелиги жактыбы сизге? Ооба. Эмнеси менен жакты? Эмне десем, жакты, бирок эмнеси десем да, жакты. Мурунку эстелик жакшы болчу дегендер бар да, кандай ойлойсуз? Мага ушул деле жакты го да. Эстелиги жактыбы сизге? Биринчи жолу көрүп атам. Кандай экен? Нормально. Карап койбойсузбу? Жакшы. Эми полный бүтсүн, анан көрөбүз да. Молодец, ажобузга рахмат, жаркыратып коюп койду жаңылап. Жок, нормально эле, мурункудан көрө жакшына чыккан го дейм. Билбейм, таппай эле койчу. Жакты, аябай жагып атыр. Жактыбы? Жакшы. Эмнеси менен жакты сизге? Жакты, Манастын өзү менен жакты. Манас атаны койгондугу үчүн жагып атыр. Жакты аябай. Келип эле ошону карап атырык да. Манаскы жакшы деп. Мурунку эстелик жакшы болчу дегендер бар да. А, жок, билбейм, мен мага Манас жагып атыр. Өзүбүздүн кыргызыбыздын, өзүбүздүн Манас атабыз. Талаштыкпыз дегендей. Көрө элекпиз, жакты, прекрасно. Да, мурунку эстелик жакшы болчу дегендер бар да, сиз кандай ойлойсуз? Этот лучше, этот лучше. Спасибо. Чоң рахмат. Эми кооз экен, бийик, жакшы экен. Мурдакы эстеликтен көрө жакшынакайраак. Жакшынакай экен. Сонун болуптур. Эмнеси менен жакты? Билбейм, что жакты, сонун. Мурункудан караганда, э? Сонун, сонун, ооба. Эми билбейм, ну, сонун көрүнөт экен. Мурункудан көрө? Мурункудан караганда жакшыраак. Жакты, жакшы. Эмнеси менен жакты? Кооздугу, көрүнүшү жакшы. Чоң рахмат.